Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Жакшы. Мынакей, жакында ажылык сапарын уюштуруу мөөнөтү дагы келип калды ажыга барчу жарандарыбыздын. Анан кийин ошол боюнча сиздерден толук маалымат алып, кандай уюшулуп жатат, баягы 2020-жылдагыдай проблемалар жокпу, коррупциялык элементтерди жок кылдыңыздарбы деп, ошол боюнча эле сиздерден маалымат алайын деп чакырдым. Кудайга шүгүр, мына пандемиядан кийин 2 жыл катары менен ажылык болбой калды эле. Былтыр болсо Саудия мамлекети апрелдин 20сында, ошо бир айга жетпеген учурда уюштургула деп квотаны берген. Шашылыш биз УРШны түзүп, убактылуу республикалык штаб түзүп, 2766 кишини алып барып, аман эсен алып келгенбиз баардыгын. Ошондой бир 5 айда кылына турган нерсени бир айга жетпеген учурда. Анан быйыл барганыбызда министрликте министр баягы жакшы уюштурдуңар деген баа берди. Анан бизге 6000 квота берди, 6110, баягы штаб кызмат кылгандар менен бирге. Быйыл болсо ошол эле убактылуу республикалык штабты түздүк. Анын ичинде алты жети министрликтен өкүлдөр бар, ведомстволордон жана аалымдар кеңеши болуп отуруп, 30 кишиден турган. Ошолор баштан аяк чечет. Быйыл дээрлик бир 70-80% иштерин бүткөрүп калдык. Жылына ошондой тытыш болуп, авиакомпаниялар деп, Саудия мамлекети же Саудиянын авиакомпаниясы, же Кыргызстандыкы деген эле талабы бар эле. Быйыл болсо анан кат жазып отуруп, үчүнчү мамлекет, азыр Кувейттин авиакомпаниясын тандап алдык. Анткени баягы конкуренция болгон жерде арзан болот экен. Ошонун жообун күтүп атабыз. Андан башка гостиницалар, башка нерселер, ал жерде бир ай жашаганда иче турган тамак аш жана башка, жана ыйык жерлерди кыдыра турган жерлердин баардыгын ошо жакында сегиз кишилик комиссия менен барып туруп, ошол жерди бүткөрүп келдик. Азыр эми толук ошо турабыз, элибизди алып барып алабыз деген. Толук баягындай жөн эле жалаа сөздөр болушу мүмкүн, бирок баардыгы көзөмөл, прозрачно. Ошо 30 киши бирин бири сайгылаган органдар: ГКНБдан бар, МВДдан бар, дин иштери комиссиясынан бар, президенттик администрациядан бар, Минздрав. Ал жерде бир жаман ою бар киши болсо да, бири бирин сайгылай турган органдар жыйнап койгонбуз. Бири бирин контролдоп. Контролдоп тура турган. Көзөмөлгө ала турган, баягы былтыркыдай, мурдагы. Жок, андай болбойт. Көп, аябай көп. Кудайым буюрса. Эми билесиздер да, 20-жылы баягы пандемияда ызы чуу болуп, акча желип кетти деп, барып жетпей калып, ушундай болбоду беле муфтиятта. Анан биз жанагы максатсыз пайдалануулар болуп кетпесин деген ойдо ушундай алдын алалы деп чакырып отурам да ошону. Кудайым буюрса. Уюштурууда мындай ызы чуусу жок уюштуруп беришибиз керек, коррупциялык элементтердин баарын жокко чыгарыш керек. Буюрса. Анан колдон келишинче биздин жарандарыбызга арзан, ошо өзүңүздөр жана айттыңыздар го, үчүнчү жактын учактарын алып атабыз деп, ошодон уруксат алып, ал эң туура. Арзан да болду. Конкуренция болгондо ылдыйлатат баасын, анан барып келиш дагы арзан болот дегендей. Анан мага жеткен маалыматтар боюнча ушу 6000 квота бериптир, 6100, дагы 1000 деп. Жазып атабыз, жазып. Мен дагы айттым, 1000 квота берсе, анда жакшы болот экен деп. Кудайым буюрса, аны да жазып жөнөттүк. Бул элдин суранычы экен, ошо барабыз деген элдердин суранычы экен. Эми берсе, аны аткарып берет, бербесе, анда айла жок. Ал бизден бир жактуулук эле, бизден сунушубуз. Көзөмөл эмес да. Кудайым буюрса. Ошол эми билесиздер, диний кырдаалды жөнгө салуу максатында мен 2021, 2026-жылдарга Кыргыз Республикасынын диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясий концепциясынын, саясатынын бекитип бергенмин. Мен ойлойм, жакшы, ошол концепциянын жолу менен эле кетип баратасыздар деп ойлойм. Албетте, мамлекет биз динге эч кандай кийлигишпейбиз, бизде дин тутуу эркин. Биз бирок мындай эриш аркак бири бирибиз менен ушундай жакшы тыгыз байланышта иштешибиз керек. Анткени өзүңүздөр билесиздер, диний агымдар көп бизде, 16, 17 агым менен жүрөбүз. Ошондуктан бир эле кыргыз мамлекетинде жашаган мусулман болгондон кийин, бир эле агым менен муфтияттын саясатын колдоп, ушул муфтияттын саясаты менен, линиясы менен гана кетишибиз керек да. Муну сиздер колго алышыңыздар керек өзүңүздөр. Туура эмес багытта, туура эмес агымга кирип бараткандарды алдын алып, сиздер эми 2-3 жылдан бери эле айтып келатам го, ошолордун баардыгын мына биргеликте, мамлекеттин күчү керек болсо, мамлекеттин күчүн сурасаңар болот. А так өзүңүздөр деле билимиңер, илимиңер жетет дегендей. Бүт республика боюнча молдолорубуз бар, областтарда, райондордо, айыл өкмөттөрдө керек болсо, ошолорду колдонуп, ошолордун билимин колдонуп, ушу бир нукка салып берсеңер, ушу жакшы болот эле. Кудайым буюрса. Бизден мамлекет тараптан кандай жардам керек болсо, сурагыла, беребиз, баардыгын беребиз, шарттарды түзүп беребиз. Анан кийин мен ошо былтырлары бир кийим боюнча, бир муфтияттын, молдолордун бир түрлүү кийими болсо деп бир неме кылып бердим элем, башын баштап бердим элем. Кудайым буюрса, аягын өзүңүздөр дагы улантып кетсеңиздер. Кудай буюрса, кийип атышат, улам улам. Жардам керек болсо, сурагыла дагы. Кудайым буюрса. Так, сиз иштериңизде кандай жаңылыктар бар, эмне кемчиликтер бар, кандай жардамдар керек, айтыңыз. Кемчиликтер жок, иштер жакшы жүрүп атат. Штаб уюштурууда дээрлик, азирети муфти айтып өткөндөй, бүтүп калды. Мурункудай штабтын жетекчилигинде да 100дөөн киши барчу экен. Биз ал дагы былтыр, билесиз, токтотконбуз. 14 киши менен барып, мындай ашыкча кишилердин ысырапкерчилик кылып эле, элдин акысынан бара бергенин токтотконбуз. Мурда 100 киши барчу. 100 киши. Быйыл болсо мына 30 кишиге токтолдук, 30 кишиге токтолдук, 30 кишиге жоопкерчилик алып, ошол кишилер 70 пайызын кыскарткан экенсиздер да. Антпесек андай болбой. Туура, эң туура болот. Жана жогоруда айтканыңыз концепцияны алып калганда, ханафи мазхаб боюнча жер жерлерде Кыргызстан боюнча азирети муфтинин тапшырмасы менен окуулар жүрүп, бир тилдүү саясат жүрүп атат. Биз толугу менен жардам берип атабыз бул кишилерге. Мыйзамда көрсөтүлгөн тартиптердин баардыгын биз дайыма колдоп атабыз. Дагы бир өтүнүч сизге, мурун телефондон да айттым элем өткөндө, могу ысырапчылыкты жокко чыгаруу боюнча. Кудайым буюрса. Ушул жаманчылык чыккан жерде, ушундай жерде мал сойбо десе эле туура эмес түшүнөт экен да. Даже, тилекке каршы, биздин аксакалдарыбыз да, анткени илгертен бери биздин неме, каныбызга сиңип калган да, бул өзүбүздүн кыргыздын салты. Мындай мусулманчылыкта жок десең, аны түшүнбөйт экен. Менин ата бабаман бери келаткан салт депчи. Анан эми азыр билесиздер, колунда бары деле, жогу деле бири бирине эрегишип, бири бирине атаандашып, мисалы, колунда эчтекеси жок болсо дагы, бул менин кошунам сойгон, анан элден уят деп, ушундай бир куру намысты тутунуп алып эле, анан кийин жалгыз уюн саап ичип отурган уюн союп туруп, атасын же энесин узатып ийген учурлар болуп атпайбы. Же болбосо карызга батып кеткен, кредит алып алып узаткан учурлар аябай көп кездешип атат. Мына мага келип түшкөн арыздардан, элден келип түшкөн маалыматтардан билем да мен. Ошон үчүн анан ушундай жарлык чыгарып туруп, сиздердин сурандым да ошону. Сиздер дагы ушуну элге сиңирип, бара бара жок кылып берет. Мал сойбой, кан чыгарбай кое коюш, ал башка улуттардын салты дегендей түшүнүк бар а диндин түшүнүгүнөн терең билим берүү, терең айтып жеткизсе, анан кийин ошондо элдер дагы түшүнүп, мындай оңолот эле да.